Килемиңиздер эски көрүнүп жатабы, туугандар? Анда сиздер жаңы килем сатып алууга шашпаңыздар. Мындан кийин, достор, сиздер «Береке» килем жуу борборуна келген болсоңуздар, ушундай килемиңиздерди таптаза кылып, сонун мына ушул жигиттер жууп берет. Көрдүңүздөрбү, туугандар, жууп атканын байкаңыздарчы, өтө таза кылып, сонун кылып жууйт экен. Булардын аппараттарына келе турган болсок, эң акыркы заманбап турецкий аппараттар менен жууп беришет экен. Достор, көрдүңүздөрбү, таптаза, бул жерде чаң дагы калбайт экен, анан дак дагы калбайт экен, жагымсыз жыттарды дагы мына ушул аппарат менен сонун кылып, таптаза кылып берет экен. Баягы кыл, чач, майда чүйдө нерселердин тең баарын чыгарып берет экен. Мына ушул жигит зор кылып жууйт экен. Анан ушул жердин основатели, азыр мен Муратты азыр чакырайын. Мурат, кел, досум, амансыңбы? Мына ушул жер жаңы эле ачылды. Мурат, кандайсың, амансыңбы? Иштер жакшыбы? Иш куттуу болсун, сонун кылып ачсыңар. Негизи башка жактагыларга караганда бул жерде условияңар сонун экен, мага кирип келгенде эле жакты. Эмне жаңылыктар болуп атат анан кийин? Жаңылыктар ушул, килем ачтык. Баардык турецкий технология. Шаар ичи доставка бекер. Бесплатный доставкалар? Доставка бесплатный, алып кетип, алып барып берүү. Үйдөгү килемди өзүңөр түрүп аласыңар? Түрүп албайбыз, даярдап коет. Даярдап коет. Өзүбүз алып кетебиз. Өзүбүз алып барып беребиз. Кайрап Кургатып, барып жакшынан бересиңер. кылып, сонун кылып. Сонун экен, достор. Ошондой кылып. Биринчи этап мына ушул жерден өтөт экен. Мына ушул жигит жууп берет экен. Негизи сенин командаңда канча бала иштейт бул жерде? Менин командамда общий алты бала. Алты бала иштейт. Негизи сонун экен, достор. Канча жылдан бери ушул иш менен алек болуп келатасың? 3-4 жылдан бери. 3-4 жылдан бери. Бери. Анда опытың чоң эле экен. Килемди бар, кантип Кудайга жуушты билет шүгүр. экенсиң. Билебиз. Зор экен, достор. Биринчи этап мына ушул жерден өтөт экен. Экинчи этапка келген болсо, ушул эле жерлерден чайкалынат, келген жерде ушул Чайкалат, ушул жерден жерден жуулат. Чайкалат, ушул жерде жуулуп, чайкалып, бияка салынат, бияк сыгылат, чыгат. Мына аппаратыбыз сыгып берет бул. Сыгып бергенден кийин 80-90% сыгып бергенден кийин бул жака алып чыгабыз. Бул жака алып чыгып илебиз. Кургайт, жакшы кылып кургатып, анан алып барып беребиз клиенттерге. Мурат, сен эмне, төшөктөрдү дагы жуйсуңбу? Төшөк, одеял, көрпө, баардык нерсени жууйбуз. Шырдак, килем, Ого. любой размерде. Туугандар, караңыздар килемдерди. Мына килемдин азыр тазалыгын бир катар көрсөтүп коеюн. Камерачы, келиңиз. Мына килем таптаза болуптур, сонун экен. Анан кийин жыты дагы башкача экен. Силер атайын мындай жыпар жуттуу мындай средстволор менен жуйт окшойсуңар, жуттуу Ооба, болсун. Жыттуу неме менен, средстволор менен жууйбуз, анан өзүнчө бүткөндөн кийин баягындай жыт запахтарды себеп беребиз. Кошуп бересиңер. Беребиз. Как болсун, баягы упаковкалап, ээсине жеткирип бересиңер? Ээсине жеткирип беребиз. Негизи, Мурат, азыр мына ушул килемди заказ кылды да. Мына ушул килемди азыр сен бүгүнкү күндөн эсептегенде, кел жаныма, канча күндө клиенттин ээсине алып барып тапшырасың эми? Канча күнгө чейин чозулат? Узагы бир апта деп айтылат. Эми колдон келишинче 3-4 күндө аракет кылабыз. Бул Ночь дагы иштейт, день дагы иштейт булар. Күн түн иштейсиңерби? Күн түн иштейт. Демалышсыз? Демалышсыз. Зор экен го. Туугандар, караңыздар. Бул эмне үчүн негизи узагы бир жумага чейин айтылат десеңиздер, бул өзү килем кургашына эле бир канча күн кетет? Кургашына 1,5 күн, 2 күн арасы. 1,5 күн. Келген күндү эсептеңиздер. Доставка болуп келет, туугандар, очередь менен катар жууйт. Мына жерде эле өзү бир килемди канча убакыт жуйсуңар? Бир килемди ушул турушунбу? Аха. Ушул турушун убакыт бир 20-25 мүнөт, 30 мүнөттүн арасында болот. Где-то бир килем полный таптаза болуп жуулуп Таптаза бүткөнү болуп 30 мүнөт убакыт кетет экен, а? Кетет, ооба. Сонун экен. Анан биз айтып өттүк, мына ушул аппарат менен бир катар жышып жууп берет экен. Экинчи аппаратка келсе, бул керхерди эмне иштетесиңер? Чайкайсыңарбы? Бул чайкаганга бул напор берилет. Напор берилип, кээ бирки кирлерин чыгарат. А бул өзүнүн средствосу менен биякта жибитип берет, дагы кет чыккандан кийин чайкалат алар менен. Чайкалгандан кийин ороп алып кирип, бияктан сыгылат. Анан жаябыз. Анан кыласыңар. Сен, жигит, канча жылдан бери иштейсиң бул спецте? 2 жылдан. Канча жыл? 2-3 жыл. 2-3 жылдан бери иштейсиң, а? Молодец өзү. Берип турчу, мен кийейин, э. Бул шапкасы хам жакшынакай экен, туугандар, мынакей. Ушуну кийип алсаң, килем эле жуугуң келе берет экен да. Молодец. Ушу жигиттерди тааныгандар болсо, жүрөкчөнү кызартып, видеону достору менен бөлүшүп коюңуздар. Достор, Ош шаарынын жалпы эле меймандары, тургундары, эми сиздер жездешкаларды кыйнабаңыздар. Мына «Береке» килем жуу борборуна келсеңиздер, ушул берекелүү жигиттер, колу алтын жигиттер сиздердин килемиңиздерди сонун кылып жууп берет. Мурат, келчи жаныма. Биздин адрести кантип таап келишет? Биздики мына Ак Тилек круговой, Учар микрорайон. Ушул жер Ак Тилек круговойуна келсе, телефондорго чалса, өзүбүз түшүндүрүп беребиз, өздөрү алып келе турган болсо. А то шаар ичи бесплатный доставка, өзүбүз алып кетебиз, өзүбүз алып барып беребиз. Туугандар, сиздер өзүңүздөр келип олтурбастан эле мына Мурат жигиттерге чалсаңыздар, өздөрү барып алып келишет экен. Достор, биз видеону узакка чейин чойбойбуз, убактыңыздарды көп албайбыз. Толук маалыматты алам десеңиздер, биз айтпай калган информациялар болсо, Мурат өзү берет. Баса эң эле кызык жеричи, туугандар, 1 метр квадратты килемдин баасы. Азыркы убакта мына бүгүнкү күндөн баштап акцияны жарыялап койдук. Мурат, айт өзүң баасын. Азыркы маалда азыр акция менен 90 сом кылып койдук квадрат метрин. Мындай баа өзү шаар ичинде бар, өзү жок, эч жерде. Жок болсо керек, бирок укпадым. Мынакей, мен деле уга элекмин, канчалан жерде реклама кылып келдик, бирок 90 сомдон эч жерде жок, достор. Көрдүңүздөр, мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар, акциялар чектелүү гана. Адрестер Ош шаары, бул жерде Ак Тилек круговойдун эле жанына келсеңиздер эле, мына ушул Муратка жолугасыздар. Таппай калсаңыздар, звонок кылсаңыздар, жооп берет. Достор, видеону достор менен бөлүшөбүз, лайк басканды унутпайбыз. Охо KG каналы ар дайым кызматта, килем жуу борбору дагы Мурат жигит дагы сиздердин кызматыңыздарда.